Ысык Көл районундагы Шайбек Ата айыл өкмөтүнүн беш айылынын тургундары бул күнү аймактын борбору болгон Чоң Сарой айылына чогулушуп, сыймыктуу жердеши, жеңил атлетика боюнча Азиянын эки жолку чемпиону Нурсултан Кеңешбековду өзгөчө шаң салтанат менен тосуп алышты. Биздин кулунубуз Кеңешбек уулу Нурсултан Азия чемпионатында жеңил атлетика боюнча эки жолку чемпион болуп атат. Ушул Нурсултанды тосуп алуу аз эми өтүп жатат. Биз айыл өкмөт тарабынан колдоп коштоп, ушул Нурсултанга ар дайым жардам берип келебиз. Кудайым буюрса, ушул Нурсултан инибиз дүйнөнүн, олимпиаданын чемпион болоруна чын жүрөктөн тилектешпиз. Айылдаштарына сыймык алып келген жөөгүлүк Нурсултан Кеңешбеков Иранда өткөн жабык эмираттардагы жеңил атлетика боюнча Азия чемпионатында эки алтын байге уткан. Алгач Нурсултан Кеңешбеков 1500 метр жана 300 метр аралыктарга чуркап, атаандаштарын артка калтырган. Муну менен эки ирет алтын байгеге татып, Азиянын эки жолку чемпиону болгон. Мелдеш абдан жогорку деңгээлде өттү. Биз менен Азия оюндарынын жана Азиянын учурдагы чемпиондору жана баарыңыздарга белгилүү болгондой, африкалык спортсмендер келип катышты Катар өлкөсүнө. Атаандаштык абдан курч мүнөздө болду. Өзүм бул жактан кетип жатып ойлогон эмесмин Азиянын удай эки ирет Азия чемпиону болом деп. Кудайга шүгүр, ушул күндү Алла Таала мага буйруптур. Баардыгына чоң рахмат. Ушул иш чараны уюштурган Шайбек Ата айыл өкмөтүнүн башчысы Улан Кадыркуловичке жана өзүмдүн Кожош элиме жана ошондой эле Беш Бакачы тургундарына, баардыгына чоң рахмат. Абдан кубанычтамын. Мен үчүн бул эки алтынды алгандан дагы көбүрөөк эмоцияларды тартуулады бул тосуп алуу. Баардыгына чоң рахмат. Жана көп кишилер келип, мен үчүн жакшы каалоо тилектерин, жакшы ой максаттарын айтып беришти. Баардыгына чоң рахмат. Нурсултан Кеңешбеков Ысык Көл районунун Чок Тал айылында туулуп өсүп, бала кезинен мектептеги спорттук ийримдерге катышып, чоң спорт жөнүндө кыялданып, ага жетүү үчүн тынбай эмгектенип, аракеттин аркасында ийгиликтерди жаратып келет. Олимпиада, Токиодо өткөн Олимпиада оюндарына катышып келди, дүйнөлүк мелдештерге катышып келди, бир канча коммерческий мелдештердин ийгиликтери жаратып келди. Мына жакында Тегеран, Иран мамлекетинин Тегеран шаарында өткөн Азия чемпионатында бир эмес, эки жолу Азия чемпион наамын алып келип отурат. Бул Нурсултан өзү ушундай ийгиликке жетишкенин өзүнүн тырышчаактыгы, эмгекчилдиги, аракетчилдиги менен жетишип атат. Нурсултандын жеңиши — бул кыргыз элинин жеңиши. Нурсултандын ийгилиги — бул кыргыз калкынын ийгилиги. Нурсултанга дагы да чоң ийгиликтерди каалайбыз. Кыргыз спортунда аты сыймык менен аталган спортчулардын арасында Нурсултан Кеңешбеков да бар. Ал буга чейин Токиодо өткөн Олимпиада оюндарына да катышып келген. Анын учурдагы аракети, кыялы — келерки Олимпиадада өлкөнүн желегин желбиретүү. Асель Тилек кызы, Мадина Абакирова, Айбек Жумашев, Атайын кабарлар топтому үчүн Ысык Көл районунан.